Байыркынын жомогун баштабасак болобу? Эзелкинин жомогун эстебесек болобу? Атабыздын жомогун айтпай кетсек болобу деп бүгүн 4-декабрь Манас күнүнө карата элибизде ушул Манас айтуучулук өнөрдү жайылтып көптөгөн жылдар бою эмгек жасап келе жаткан биздин кадырлуу Манасчы ага байкелерибизди биз студияга чакырып алганбыз. Анда эмесе четинен тааныштырып өтсөк. Эң эле аксакалыбыз Алимбай Маатов. Ал эми Тилек Асанов ортобузда, Муса Төлөбек уулу учурда Кыргыз Улуттук Манас театрында Манасчы жана ошондой эле Көй Кашка коомдук бирикмесинде дагы өз эмгегин тартуулап жаткан биздин таанымал манасчыларыбыздын бири. Кутман таңыздар менен бүгүнкү майрамыңыздар кутту болсун. Кутту болсун. Рахмат. Ал эми ушул алгач ушул күндүн тарыхына токтолуп өтсөк, буга чейин бая Манас күнү деп өлкөбүздө белгиленген эмеспи? Же жалпы ушул бир жылда 365 күн болсо, ошол күндүн баары Манас күнү деп келчү элек. Кантип бул 4-декабрга токтолуп калдык? Арыбаңыздар, жалпыңыздарга кутман таң каалайбыз. Манас майрамы жалпы жеке эле манасчылардыкы эмес, жалпы кыргыз элиники. Андыктан жалпы кыргыз элин учурдан пайдаланып, жалпы манасчылардын атынан, Кыргыз Улуттук Манас театрынын атынан 4-декабрь Манас эпосунун күнү менен куттуктайбыз. Ар дайым өлкөбүздө Манас ураны жаңыра беришинде эле. Сиздин сурооңуз боюнча токтоло турган болсок, 2013 жылдан баштап 4-декабрь Манас эпосунун күнү деп белгиленип келет. Бул жөнү жок, жөн жерден белгиленген эмес. Бул ошол 4-декабрь бүткүл дүйнөлүк ошол ЮНЕСКОнун материалдык эмес маданий мурастардын тизмесине биздин өзүбүздүн, элибиздин, жерибиздин атынан Кыргыз Республикасынын атынан катталганы баардыгыбызга маалым. Ал жака да барып биздин агайларыбыз, устаттарыбыз барып Манас айтып, Манас жаңыртып биргеликте ошол кыргызга күйгөн, кыргыз деп жүргөн эл уулуу азыркы күндө коомдук ишмер Карганбек Самаков агабыздын түздөн түз эмгеги менен ошол ЮНЕСКОго катталган. Анан ошол күндөн тарта манасчылардын менчик майрамы катары жылда майрамдалып келүүдө десек болот. Ооба, эми эгемендүүлүк алганыбызга бир 20 жылдан ашуун убакыт өткөндөн кийин гана биз каттата алдык да. А ошол жыл аралыгында деле бизди манасчылар тынбай Манас айтып келген да. Бирок Манас күнү жок беле буга чейин? Ал күн майрам катары белгиленчү эмес беле? Же салкар манасчылар туулган күнүнө же ушул сыяктуу эле белгиленип калчу? Кыргыз кыргыз болгону, кыргыз атка конгону 2000 жылды карытып эгемендик орно дейт. Сиз айткандай Манас атабыздан бери бул чындап келгенде байыркы романдын ырчылынан берки манасчылардын башаты башталган ошол романдын ырчылынан берки манасчылык өнөр чындап келгенде атайын ушул Манас күнү деп ошол сиз айткандай 20 жыл ошол Советтер Союзу учурунда же болбосо андан кийин белгиленгенин биз так көргөн эмеспиз. Анан ошол биз баарыбызга маалым болгон 2013 жылдан кийин гана ушундай мамлекеттик деңгээлде белгиленип келе жатканы баардыгыбызга маалым. Эң сонун Алимбай, айтсаңыздар эми сиз Манасты баягы эгемендүүлүк алганга чейинки учурдан бери айтып келесиз да. Манасчылык жаатта ушул өнөрүңүздү канча жыл болду аркалап келе жатканыңызга, канча жаштан Манас айтасыз дегендей? Жакшы болот, саламатсыздарбы? Эми мынау бул Манас жүрөлгөсү мындай экен да. Жана кайыктан келип түшкүрүү маселеси боюнча андан кийин жанагы ошондой эле жанагы укумдан тукумга кала турган маселе экен. Менин атам ушу Боронбай деген ырчы өзү мындай жамакчы болгон, семетиден айткан, Манастан айткан. Анан ошонун жолун улап мен ошо 13 жашымдан баштап Манас айта баштадым. Эми азыркы жанагы эгемендүүлүк боюнча айтпадыкпы? Буга чейин деле жанагы манасчылардын Саякбай Каралаевдин, Сандык Орозбаевдин мындай жылдыктары белгиленип Манас айтылып келген союз учурунда деле. Анан 1995 жылдан Манас эпосунун миң жылдыгы болгон. Ошондон баштап дагы аябай катуу киришип, үчүлтүк киргизилип, аябай жакшы иштер жүргүзүлгөн да. Ошондо ошондон бери Манас айтып келе жатабыз. Андан кийин чоң манасчыларга жолуктук. Бул жерде жанагындай Шабай Азизов, Кабы Атайбеков, Уркаш Мамбаталиев деген чоң манасчылар менен ушу үзөңгүлөш болуп Манас айтып келе жатабыз, Кудай буюрса. Кийинки балдарыбыз мына чыгып келе жатат азыр өзүбүздүн балдарына. Ал эми Тилек мырза, ошол сиздин Манас айтып калышыңыздын себеби баягы аян болбой, баян болбойт деп коет эмеспи кыргызда? Анан өзүңүздүн айткан бир маектериңизде бар экен, ушул Саякбай Каралаевди, анын ичинде ошол 40 чоросун бирге көргөндөн улам ушул манасчылык улуу дүйнөгө келип калгам депчи. Ушул тууралуу кененирээк айтып берсеңиз биздин эфирге.
Аян туралы. Улайма аян болбой, аян болбой деген ал чын. Биздер ошо Манас айтып, жаңа баштан кезде мен ошо түш көрүп, аян алып, ошондой баатырлардын дарысы менен ошо саякка атада чогу кирип бала кезде. Ошентип айтып калгам. Мандан кийин деле дагы далай түш көрүлөр, дагы далай аян алар болгон. Мандай түштүн баарын, андай аяндын баарын ачык эле айта бербейт. Ал өзүнчө сыр. Илгерки устаттарыбыз, илгерки мурунку бизден мурунку чоң манасыларда да ушул көбү мындай касиетти, мындай баягы түштү, мындай жөндөн жөнүн айта бербей, муну баягы сыр катарында сактап калышкан да. Демек баягы эң алгачкысы ошолор болгон э, бирок ушул Манас дүйнөсүнө аралашып, тынымсыз Манас айтып жүргөндө дагы мындай окуялар көп эле болсо керек э. Анткени түш көрүүндө бирден бир максат айтып коет, эгер кечинде сен эмне жөнүндө ойлоп жатсаң, ошол нерсе сенин түшүңө кириши мүмкүн. Эски тутумга деп. Ал эми Манасчылардын оюнда тынымсыз 24 саат бою Манас болот да. Анан бул жаатта көптөгөн окуялар, көптөгөн учурлар кирсе керек э аян иретинде. Эми Манасчыныкы басса да турса да ойдун баары эле Манас болот да. Анан балким эми ошол дүйнө менен аралашып ошентип жүргөндөн кийин баягы касиет арбак кайып күчтүн баары ошол баягы тегеректе пурчап жүрөт. Анан балким ошондон улам деле баягы түшкө кириши деле мүмкүн. Кээде баягы ойлобогон жерден деле баягы аян болуп түшүңө кирип дарып ушундай болуп калган ушулар деле болот. Эң жакшы Төлөбек мырза, ошол баягы жылдан жылга өзүбүздүн негизги майрамдарыбыздын баягы баасы артып болгон баягы мамлекет тарабынан дагы көңүл бурулар жакшырып келатат десек болот. Бүгүнкү күндө ошол Кыргыз улуттук Манас театры ачылып, анын ичинде бир топ өнөр адамдарын баарын бириктирдиңиздер. Айтсаңыздар, ошол сиздердин театрда канча манасчы бүгүнкү күндө катталган? Азыркы күндө биздин театрда ошол жалпы 15 манасчы эмгектенет республика боюнча. Алардын аксакалдары Алимбай атабыз баштаган, Назарок атабыз баштаган залкарлардан турат. Ортомун токтоп ошол тилек абалар, анан жаш муундардан биз, анан борбордук ошол Бишкекте 6 манасчы болсо, калган манасчылар аймакта, жер жерлерде, 7 областта өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Ар бир райондо, айылда, шаарда дегендей. Сиз жогоруда баса үлгүлөп өткөндөй, Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ушул Кыргыз улуттук Манас театры ачылгандан тарта ушул мурдун Манас күнүнө мурдагыдан дагы бир чоңураак деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде мурда дагы баягы коомдук фонддор, башка бирикмелер менен өтчү. Бирок баягы Манас күнүндө гана, 4-декабрь күнү гана биздин жалпы манасчылар чогулуп, бир борбордо жана башка жерде бир майрамдык маанай болсо. Бирок Кудайдын кулагы сүйүнсүн, ушул театр ачылгандан бери ошол атайын жумалык кылып манасчыларыбызды, агайларыбызды алыстан алдырып ошол агайларыбыз менен биргеликте жалпы бир майрамдык маанайды бирге тосуудабыз десек болот да. Анан театрга баягы штатка кирип театрдын курамында эмес дагы биздин жаш манасчылар бар. Кудай буюрса ошол жанагындай сынактардын аркасы менен андай дагы манасчылардын катары жылдан жылга арбап барат десек болот. Жакшы. Чындап эле ошол баягы буга чейин негизги майрамдар катары ошол күнү гана белгиленип келген көрүп келчүбүз. Быйылкы жылы ошол өткөрүлүп жаткан жалпы иштин баарын тең ушул күнгө туштасак туура болсо керек. Ал эми соңкулары баягы 20-ноябрдан тарта ошол Манас күнү белгиленип жатат. Жана бүгүн кандай программалар бекитилген, кечээ кандай иш чаралар өткөрүлдү жана мурда күнү дегендей декабрдын башынан тарта чоң-чоң иштер өткөрүлүштөр тууралуу сөз кылсак. Негизи ар бир күндү Манас байрамын Манас айтып жүрсөк жараша тургандай. Бирок жогорку деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде атайын жумалык кылып мамлекет тарабынан, жогорку бийлик тарабынан көңүл бөлүнүп атканы чындап келгенде жакшы көрүнүш. Биз улуттун улуулугу үчүн анын эртеңине кам көргөн эл жакшылары дайым бар болсун дейли. Анан бүгүнкү өтө турган иш чаралар боюнча айта турган болсок, азыркы күндө дагы мына саат 8:00 баштап жалпы манасчылар эфирлерде, мамлекеттик мекемелерде жолугушууда,
Ошондон башталды күнүбүз. Азыр мындан кийин саат 10:00 баштап 12:00 чейин Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда чоң деңгээлде жалпы манасчылардын бир катышуусунда жакшы бир концерт орун алат. Анын негизги максаты ошол жакта келген 1000 окуучу манас айткан отурат. Бул дагы жалпы Кыргызстан үчүн бир жагымдуу жаңылык. Андан сырткары саат ошол жогору филармониядан кийин биздин жалпы агайларыбыз жогорку кеңеште ошол Иман Нуру фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбековдун кабыл алуусунда болот. Ал жактан дагы атайын өзүнүн сүйлөөсүн кылып Загаевс күтүүдө. Андан кийин ошол бүгүнкү күндүн соңку иш-чараларынан болгон бул жайында ошол Кыргыз фильм менен биргеликте заманыбыздын залкары Назарку Сейдирахманов атабыз башында турган өзүнүн 2-3 шакирти менен фильм тартылган атайын манасчылар жөнүндө документалдуу. Ошол фильмдин бете чары болот. Андан кийин иш-чара өтүп, аш-чара башталат дегендей, ошол майрамдык маанай менен жалпы келген агайларыбызды, устаттарыбызды келген сапарына узатып, анан ошол агайларыбыздын батасын алып, ошол бүгүнкү күндө жыйынтыктайбыз. Буга чейин иш-чаралар боюнча да турган болсок, көчөкү күнү биз эмес жалпы коомчулукка маалым болгон ошол 30 жашка чейинки жаш манасчылардын манас айтуусу тарых музейинде орун алды. Элдин кабыл алуусу, элдин келүүсү чындап келгенде манасчыларды толкутуп турду. Өтө жогорку деңгээлде өттү десек болот. Ошол жактан дагы жаш манасчылардын мыктылыгын, күчтүүлүгүн көрө алдык. Агайларыбыз айтып калчу, аркабыздын чемесигинде биздин да аркабыздын чемеске агайларыбыз, аталарыбыз да күбө болду. Ошол 29-нан бери башталган жумалык күндө тыным жок. 24 саат иштеп атабыз дегендей. Ооба, эң сонун. Ишиңиздерди көрүп жатабыз чындыгында. Жалпы эл күбө баягы буга чейин Манас театры түптөлө электе. Башка иш-чаралар кандай өтүп жатат деген суроолор жаралат. Анткени ар бир иш-чаранын башында туруп атасыз десек болот. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ал эми таң эрте жалпы кыргыз элине өзгөчө бүгүн Манас күнү болуп жаткандан улам улуу баяндан кыскача үзүндүлөрдү айтып өтсөк. Жакшы баштасак. Жакшы болот. Баарыңыз менен куттуктайбыз. Манас күнү бизге алып келген ушундай күчтүү баатырларыбыз болгон эл жүрөк. Şu batırların karmaşanı yüzünde ait bir yanında. En son bu adım geniz. Eteni cahil gökübe Yer gongurvay uşudu Tulla boyun topçulap Narday boyun üçülüp Narday boyun alara Nayday kılıp jarratıp Kolunda gökübe koyoy tiki karatı Halları var türküktey Tarançısı bürküktey Güz bugün temirdeyim görüngün düzegidey Kangaylardın kan qoŋur Karıga tuğun boğur Halma mide jeterde Sarralanın üstünün Күмү коюп кетерде Кыдыр ата карабай Кылча жанын аябай Кара калпак кыргагы Кабыла манас сыргагы Капталынан калчага Кайра тартып жетеле Жеткен жерде калчаны Ат үстүнөн ушунду Аңтарылтып үттеле Алачыктай далдайып Ат үстүнөн коңурбай Учуп кетти барбайып Аттан калса түшкөн соң астындагын алгара кызыл капталдан колдул кайтеде буйтап каскыча чылбырына тийди кол ол жогулуп алгара ойнотуп коштуу бал деми атын казган кинелле опор талдуу жерделе жалгыз баспас жаман жол жаман жолго түшкөндө харам өлгөн көк чебиш мүдүрүлүп кеткени башында болмос сыргаптын учуп жерге жеткени туулгасын аларда башына кие саларда көздөгөндөн тартпаган
Tiktegenden qaytpağan, qazın aldıqken, qızıl giyindir qoydu, 21-de sırqaqtı, ölçül jiri özü dep, tömündüsü gözü dep, tiktep turup bir qoydu, ırgıqattan tik düştü, tik düşkende bük düştü, a dep aytar al ketti, çekten qarağan ketti, asındağı ökçebiç, jelgenine jel jetpey, başqanın namal jetpey, jelip çıqa bererde, uz umurtqa tuşu dep, ölçül jiri özü dep. Төмөндөсө төшү деп тиктеп туруп бир кой теңизинин көкшөй иштегерин бүктүштү. Отум тегиле жаман иш бүттүң. Эми кара калмак жутунуп, сүйүнүштү гүлтуп, ушул өлгөн сыргактан үлүн качыгартып алалык. Каканганын алдына тартуулу баралык. Жайнап калмак жетеле, шашайдары баш болуп, уни курчап кетеле. Көйдөң отпай көп сана, көк жал жалгыз алмаңдын, күздүн жашыл унтала, кумурсканы көр, куртту көр, кунурганкай журту көр, казып койгон орду көр, кайнаталган шурду көр, кар жай буулу шашайдар, мергенде мындай кайда бар, калай Аманды салам дейт, қауламанна сегенін, азырғарна валам дейт, намса туған бұрытын, төбесінен басан дейт, төртілігін шашан дейт, қазылып жат, қалың қол, қайдан ұр, шақырып, қаптап кет, қалың қол, ұшу біз, біреге, айсарал, асынген, сарыжар, шыңгейген, төпегі, найзалған, жан-жазалаңыз, байланған, алтынай, чоқол бол, айзысқан, Алманбет, тегерден, қарабай, тегележан, аябай, манасан ұр, шақырып, Tosanlar arka taydan tombuz safırın kaylat kaylam şehir kalayda kalmakha cikeyir kayran yer anın diye canından azalımcıs gülüm diye artadus alman bir karambul birim diye uzun bul kendalı afaltam çubuğa asarsan diş ütü gün asayım bir burada da doğutak kranı ayayla kalmakha aşırkır salam diye asılmam göz aldı aşırat falan diye osunda gugullo ulusun sumcigim on tehir teminip nasıl tevitiyor мур жетеле жетен жер карасаң карагыт мажуну кирген жер сафарат наза жет жерлерин найза мен аңтарып кылыч жет жерлерин кылыч мен кыйналап кыйнын чуба кирделе жалпыңын ер калча жамырдай кыл жататып мүндүрө кыл огатып анын бир жагынан алышкан коймогон бир шошкон этине бир жеген тойбогон кара чор камбыллал ушул кип алыптыр ошол олай көңүл чолпоңдой айкулла калкандай басасы кел байыткан Batır koş, dağı var, ipsikler, canvırçı, ilemadın yırtışı. Egoçı kırgızlardın barı var, ey. Mimoşa gizdi bir egi, Akbaltanın çubuğu, Giselin belin kurçanıp, kardanıp, sumsayıp, Yüyüye murun getirle, Gesenderde kırasan, Kancar kolduğu balbandı, Antara sahip getirin mi? Kancar kaldı cıgılıp, Çanga başı tıgılıp, Anamına degitçe, Açıp gözlü cumuşa, Ayva degen bir balban, Götürü vatka salganca, Aranganın acı vay, Başın kesip getirin mi? Kancar kolu bülgündü, Unbaşısı kuruktup, Eli başı kuruktup, Elindere kalkaldı, Nazarlara bulkaldap, uçağılıp gözünün, şamalçığı uzundan, kibes bulma gen ötük, kesilin anın qoğurbay, ayğırıgı taşarıp, ökürüğü başarıp, atının qara basansıp, qonuğu janğa sasıp, kancarı sağan çuvaqtı, kaçırıp aldı çuvaqtı, yüyden burun jetelle, jetken jerde çuvaqtı, gümö qoyup ötteli, tiri vayla balanda oşunda qalqına buyurup, jetteleñe, altın balvan sangalday, qarağı tay qoqmandu, oşunda çuvaqta qatıp jatıp qaldemin, Эй, баракелде, ушундай бир улуу баянды үскүн келбейт, бирок убакыт деген ушундай нерсе экен да. Ал эми эфирибиздин жүрүшүн алдыны көздөп улантсак, ал эми Тилек мырза, кезек сизге берсек кезек. Ээ, ошо кезде карасаң, эл чубага таң түшкөндө Алдындағы көк тала, көк ала, алыс бұйтап өткенде, алаңы чабылған жоқ, қамышты көрселді көр, қаптағанғы тайелді көр, құртты көрді чөпті көр, чөп-чөлі қытай жұртты көр, құндай болып құйылып, құмырсқадай бұжылдап, Қара құртай қыжылдап, қаптап қытай қалылып тұр. Ұшу кезде қоң түрі, қылымды білген жан ақы, қиялы бұзық сары күч, халы кенен қоңырбай, алдында қаңал қара, алшаңда табастырып,
Kalma Kıtay güp manju, kaptağın de uşundu, Kıtayça sülüp kaldarap, kan gongurmay şaştırıp, uşu turgan çuvaktı, tağı toğun algın deyip, orup kurça parran deyip, başına okuyup, uşu turgan birike, çetpeginde karkan, karkandın özünü, Türü karma parralak, esebimin tip tavallak, devuşundu bir iki, ayvaltı çavarlık tunu, nayza sayar mıktunu, çaylap kalkan gezikin, mınuşunduğun türü, kıyalı buzuk sarı güç, kılımdı bilgen çoğun türü, mınday buyru kılganda, uşu gözdü karrasan, kalıngı tağalkıldap, Kalmaktarı güp mancu, hapta kalgan gezdikin, uşu turgan çuvaktı, başına balta çavuğa, temir arkan torçonu, tegiz gancar kolçonu, emi hapta kalıptır, uşu gezdin yer çuvak, ardına gelgen kalmakta, başına balta saldırbay, üstüne tordu saldırbay, batırlıktan gürüdüp, yakınırak gelgenin, nayza menden oynatıp, Oncağına gelgenin özün görgün joykuma Emi kolğun alıptır Jüda bolsoñ er çuvak Jürlüp türtüp kıtayga Katu janjal salıptır Bolnoşu turgan urusta Mündü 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 dep Döndürde burran çakırıp Döndürde kıldı buğatıp Javu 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 dep Jamgırda kıldıp jatartıp Kalan kıttay köp şive, kaptap kalgan gezinde, uşu turgan çuvaktı, orro kurça valganda, on iki türgü sallganda, alan kıtça bolvodu, aziz kaldın alman bet, uşu gezde çuvaktı, kalan kıttay köp şive, orro kurça valganın, balla ketke sallganın, alaken görgü valgana, uşu gezde karrasan, aldındağı sarrala, Kazık moyun tulparga, olgu solgu kamçurup, on tetirli teminip, ozundağı kaş katış, kayran alman yer çirkin, bölü bölü çaynada, kaptağan kıttay kalmaktı, emin alman görgündü, kan içmesi karmada, ozundağın otuz diş, kayran alman yer çirkin, açısı gölü boşundu, bölü bölü çaynada, uşu turgan berreki, kınındağı joykuma, emi kolgan allıptır, uşu turgan göpmancu, aralap geldi valla ken, manas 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 tep, manasta vurran çakırıp, kayran alman erik ve gökçal, kaçırıp girdi parıptır, nalayından gelgenin, nayza menin oynatıp, oncağından gelgenin, kallas menin soylatıp, solcağından gelgenin, çok mu menin oynatıp, Çok danganın ağazıp, kara derge soylatıp, mandayga ergin kılıptır, top top kalgan kıtaydın, tovun jarıp alman bet, anna mına degiçe, açıp gözü degiçe, akbaltanın çuvaka, jakın girip alıptır, uşu turgan çuvaktı, belden alıp allakin, öngürüp atkan alıptır, aldındağı gögala, jakın girip barganda, tizgininde tedi kol, üzgininden bulalıp, o sol gezden alman bet, oğundop barıp çuvaktın at üstü, Ne olsun da, on dokana mingize valla aman alayım öt Ey barakelde, kerimet saptar boldu. Al emi ulu bayan, bayan Manas kırgız ruhunun tuğçu okusu dep ar uakta aytıp kelebiz, Tölebek Mirza. Al emi jalpy körүүчүлөргө айтып өтөлүк, кечээ күнү ушул тарых музейинде өткөн иш-чарада 1 саат эргип Манас айткан ушул Тölebek Mirza. Ал эми азыр баштап алсак битпей калчу да. Жалпы эле ушул Манас театрындагы иштер тууралуу сөз кылалычы. Мисалы, Кыргыз улуттук Манас театрынын Борбор калаада же жалпы республикада жүргүзүп жаткан иштерин социалдык түйүндөрдөн, өздөрүн баракчаларынан көрүп, баягы таанып билип жатабыз да. Ал эми Алим агай, сиздер ушул жер-жерлерде, аймактарда Манас жайыл тууда, Манас таанытууда кандай иштер жасап жатасыздар? Жакшы болот болду. Жер жерлерде Манас айылында биз ага өзгөчө иштер жасап жатабыз. Мына мектеп окуучулары менен короосуна көткөрүп атабыз. Кудай бирса ошондой эле жанагы университеттерде, жогорку окуу жайларда мына жакын эле биз 28-инде Манас жана Айтматов атындагы аталыштагы Манас күнүн эме 4-cü dekabr Manas günü qarata, Çıngız Aytmatov atabızın 95 yıllığına qarata, jana oşonda ele, dege kırgız tilinin 34 yıllığına qarata, jana oşo universitetin 100 yıllığına qarata, oşo yerde de
Kalçakeyt Kuanışbek degen filolojinin doktoru var. Özü Manastan uçu. Şunu okumuştular men birdikte profesör özü. Şunu men çoğun ziyinde ötkörüp. Şol yerde Jaş Manasalı Dalbar çakırıp. Mana özgündön gelişti. Jaş Manası Manastan oran çakırıp. Şol yerde çoğun iş çaranı ötkördük. Alem bol bağı internet cilesinde jarayalandı. Bardık jaşlıktarı kalıp. Şu Manas'ın çok ötkörü ol. Oşun dolu ne başta kilitli çıtağızdı. Eng sanan. Tilek Mirza, siz şol şakirtler toral söz olsak. Artınızda tarbiyalap, östürüp kele jatkan şakirtler var. Anткени Manasçılık bul önürdü arkalap jürgöndör sözdü tartta kaltırıp ketet emes pe? Баягы аккан арыктан суугат суугат деген баягы элибизде макал бар эмеспи анысы карындай биздин да баягы артыбыздан келаткан баягы биздерден үлгү алсак деген баягы Манасты жакшы үйрөнүп ошол уулу өнөрдү аркаласак деген ушул Манас дүйнөсүнө аралашсак деген жаш шакирттерибиз бар Кудай бул аларды таптап келтабыз алар да баягы акырын акырындык менен баягы канатын күйлөп акырын акырын так салып аркабыздан айтып келатат. Бар. Жакшы. Төлөк мырза, негизи баягы ар убакта күтүп келебиз да. Мисалы, Манас театр бир иштер, чоң-чоң иштерип турса, ушунун арты менен токтоп калат го. Ушуну менен баягы деми сууп калат го деген ой мененчи, бирок биринин артынан бири чыгып атат десек болот. Ал эми ошол Манасты Гиннеске каттатуу менен гана чектелебиз го десек, азыр чет тилдериндеги баягы Манас сүйүүчүлөрдү Манас айттырып атабыз бүгүнкү күндө кыргыз тилинде, андан башка чоң-чоң иштер республика боюнча кыдырып булуң бурчунан канча миңдеген окуучуларды, жаштардын баарын тең Манаска күттөп жатасыздар. Андан сырткары Манас таануу теледолбоору бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн ишин мыкты деңгээлде улантып жатат дейбиз. Бүгүнкү күндө 4 декабрь бүттү. Мисалы Манас күнүн белгиледик. А мындан кийинки иштер кандай болот? Алдыдагы иштер тууралуу. Негизги беленденген иштер ушул 4 декабрга чейин деп жалпы Манаслардын катышуусундагы иштер. Ал эми биз уже бүгүн кечинде иш чара бүтөрү менен аймактарга жөнөйбүз кайрадан. Нарын жергесинде ошол Нарын облусунун дубан башчысынын катышуусунда дагы ал жакта чоң иш чара мерчемделип турат 4 декабрга карата. Андан кийин ошол күч органдарына дагы Манас айтуу боюнча Манас таануу боюнча ошол 4 декабрга карата баягы өткөндөн кийин дагы 10 декабрга чейин биздин 4 декабрга карата иш чаралар токтобойт. 6-сында ошол күч органда, 5-инде Нарын жергесинде болсок 6-сында күч органдар менен жолугабыз. 7-синде жалпы ушул Бишкек шаарындагы жайгашкан жогорку окуу жайлары арасында 4 декабрдын урматына карата ушул интеллектуалдык таймаш өткөрөбүз Салымбеков университетинде. 16 окуу жайдын башын бириктирген чоң таймаш болот, интеллектуалдык таймаш. Ал жакка дагы Манас театры ошол уюштуруучу жалпы ошол жаштар конгресси республикасынын жаштар саясаты министрликтин алдында жаштар саясаты жана ошондой эле Салымбеков университети менен биргеликте ал жакка дагы ушундай бир жеке эле баягы улуу муун жалпы коомчулук менен эмес ошол окуу жайлар арасында дагы ушул Манасты жайылталы деген изги тилек күдөр үмүт ой менен ушул 7 декабрь Манас майрамын утурлай ал жакта дагы интеллектуалдык таймаш өткөргөн жатабыз. Бул заманбап багытта жаштардын тили менен, жаштардын көз карашы менен өтө турган чоң бир интеллектуалдык таймаш болот. Андан кийинки күндөрү биз ошол аскерлерге Манас баянын жайылталы деп ошол улуттук гвардиянын аскер бөлүктөрүн кыдыргантабыз. Андан кийинки иш-чараларыбыз ошол мектеп окуучулары менен баягы жолукпай калган 4 декабрдан кийин деп жылдырып койгон мектеп окуучулары менен азыркы күндө кезек кезеги менен күтүп атышат. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ар бир мисалы үчүн мектепке барсак жок эле дегенде бир мектепте 10-20 манасчы бала бар да. Эми анын баардыгы манасчы болот. Биз могул мана Манас айтат деп эч кимибиз өзү мен өзүмө да кепилдик бере албайм. Себеби бул арбак дарыган улуу касиет. Аны эртең бул өнөр деген тапшырык өткөргөн бизге тапшырып деген элибизде жакшы сөз бар. Анысы карындай жок дегенде ошол окуучулардын арасынан Манаска кайдыгер карабаган окуучулар тарбияланып чыгат. Манаска кайдыгер карабаган адам кыргызга улуттуубуздун улуулугуна кайдыгер карабайт. Ушундай чоң-чоң иштер жасаганда баягы оң жана терс пикирлер болуп калат эмеспи? Айрым пикирлерден карап окуп отурсам интернет желесинде мындай пикирлер бар экен да.
Элдин бар Манас чыгып салсак, илим билим куугандар жок болуп калабы, бардыгын тең. Айрымдар милдеттендирип атсаңар, айрымдар өздөрү жакшы көрүп Манас айтып атат, анан ушинтип Манас айтууну бүгүнкү күндө 21-чи кылымдагы бай маани маңызы тууралуусу сурагандар бар экен. Ушул суроого жооп алып койсо. Бул баар бир доордун, ар бир замандын талабына жараша шайкеш келтирип ишмердүүлүктү арттырыш керек. Азыр эмненин заманы болуп атат? Маалыматтын технологиянын заманы болуп атат. Туура. Биз жалпы баягы сиз айткандай кээ бирлердин каалоосу менен кээ бирлердин каалоосу жок Манас айттырып атсак дагы, бирок ошонун ар жагында кийин ал Манасчы болбойт, анын бештен белгилүү да. Баягы мойнуна майлаган ит ууга жарабайт дегендей, балким мугалимдин же ата-энесинин мажбурлоосу менен айтып аткандыр. Бирок ошол окуучу биз өзүбүз жер жерлерде жана кыдырганда байкадык. Мен ушундай каалоосу жок келдим эле, ошо Манас айтып атып, ушундай эргүү болду, өзүм жаттагым келди, жатташоор болду, жаттагандан кийин муну унута албайт экенсиң деп ошонун аркасы менен дагы мисалы үчүн жаттай албай жүргөн окуучулар жаттап Манасчы болуп кеткендери бар да, ошол окуяны жаттап. Анан беш кол тең эмес дейт, арине ар кандай көз караштар болот, ак менен кара эриш аркак жүрөт дейт. Бирок жок дегенде Манастан 2-3 сап мисал келтирип, мен Манастын моол жерин билем, Манаста кыргыз, ал текст дагы өзүңүз байкасаңыз жөн текст эмес. Кыргыздын аталарынын улуулугун даңазалап атат, кыргыз кандай эл болгондугун даңазалап атат, мына ошонун маани маңызын түшүнсүн деп, бул жерде жеке эле ар бир кызды Манас айтуу эмес, биздин бабаларыбыз кандай жашаган деген, биздин бабаларыбыз кандай кийимген, маданияты, сүйлөгөн сөзү ошол 3 минуталык Манаста кичине болсо дагы камтылган. Мына ошону билип калсын деген биздин көтөрүмүн изги тилек. Чындыгында эле Манас жаттап алгандан унутуш кыйын деп коюу бул чыны кеп экен. Анткени мен мектепке барган чагымда ушул байкеме тапшырма иретинде берилген эле да ушул Манас жаттап келсин депчи. Анан байкем кечке окуп атат, бирок жаттай албайт. Мен 5-6 жашымда болчумун. Жыбырап жылдыз толгондо, түн ортосу болгондо кошойдун менен жолойду күрөшүнчү. Ошондо угуп мен биринчи баягы арип тааный электе Манас жаттап калгам да. А бирок чындыгында бүгүнкү күнгө чейин аны унутууга мүмкүн эмес да. Баягы эсте калган эң алгач кырлар десе эле мен ушуну айтам да. Улуу баяндын үзүндө деп. Ал эми Алим баягы айтсаңыздар, мисалы бүгүнкү күндө ушул жаштардын жасап жаткан иштери тууралуу. Мындай Манас таанытууда, Манас жайылтууда негизги күч бергендер бүгүнкү күндө жаштар болууда да. Ушулар тууралуу өз оюңузду айтсаңыз. Эң жакшы. Асына эле мен жанагы тиги токтолуп кетейин. Жана биздин президентибиз улуттук нар деген атайын мыйзам бар. Ошол мыйзамда ошого айтылганда мына биздин тигил төкмө акындарыбыз тигилден кийин чыкпайт, мындан кийин болбой калат, анан Манаслар чыкпайт тигүү деп айтылбадыбы? Андан кийин канча мына Ашыралы Тууганбай эстебиз абалардан кийин канчалар чыгып кетти жаштарыбыз. Төкмө акындар бар азыр. Неме төкмө акындарыбыз чыгып кетти. Мына алды жеңишбегиши кылып уланып эле келеатат да. Азыр мына төкмө акындардын башын бириктир деп Төлөөк айтып кеткендей башын бириктирип Манаста ушу бириктирип келе жатабыз да. Анан жаштардын булардын азыр биздин ошо жетекчибиз Азиз Бегимирза уулу Манас театрынын директору, андан кийинки Нурбек жана орун басары Калатбеков аябай чоң иштер жасап келе жатат да. Баардык өнөрдү бириктирип мына биз жака дагы барып мына буюрса былтыр барып булар Төлөөк баш болуп барып ошол жерде жалпы хор менен Манас айттырып элибизге ушундайлык руханий байлык тартуулады да. Бул Төлөөк туура айтат. Мына биздин жанагы Мурат Бекбегалиев деген композиторубуз тигил немеге Германияга барганда ал жерде ал жене жанагындай пианино ойноп берет да. Пианино ойноп берип өзүнүн жанагы композиторлук немеси музыкалык симфоник музыкаларын ойноп берип көрсөтсө, жок силерде эмне бар дейт, улутуңарда эмне бар дейт. Анан кийин Мурат Бекбегалиев анан айта албай калат, эмне бар, эмне кылсам деп. Анан Манас эсине келет дагы, анан баягы сен айткандай жана жаттап алган Манас бар экен, ошону айтып берет. О, мына муну силердин нак да улутуп баргыңар, ушуну көрсөтүшүңөр керек бизге деп. Азыр мына жаштарыбыз өтө күч менен жайылтып атат. Айтса айтпаса чоң Манасчы болбосо дагы, кайсы жерге барса дагы интеллектуал деңгээли чоң, Манас рухту колдогон, Манас сазын сөздөрүн элге жеткирген улуу инсан болот деген ойлойбуз да. Жакшы.
Эң сонун, Манас жаатында ошол чоң-чоң иштер жүргүзүлүп, жүрүп жатат деп айтып келатабыз. Жана бүгүнкү күндө баягы элдин башын бириктирген эң бир негизги күч бул спорт экенин талашсыз болуп калбадыбы? Кече жакында бул жаатында да грек-рим күрөшү боюнча дагы ошо мелдеш өткөрдүңүздөр, э? Ушул тууралуу да айтып атсаңыздар. Бул ошол биздин ошол спорт жаатында жүргөн агаларыбыздын сунуштасы менен болду. Биз алардын сунуштоосун колдоп, ошол жака да биздин улуу өнөрдүн карманчулары барып, атайын сөзүн сүйлөп, ачылышында маназ айтылып, акындарыбыз балкып бир төгүп дегендей, жеке эле сиз айткандай ошо спорт жаатында эмес, менин баягы жеке жарандык, Манасчылык эмес, башка жаатында эмес, жарандык пикирим ар бир мамлекеттик, эл аралык иш-чара Манас менен башталса деген күдөн үмүтүм бар. Кудай буйурса ошол жака бара атабыз. Буга мисал мына өткөндө биз мындан 10 күн мурун Түркмөнстанга барып келдик. Бир эмес, эки Манасчы барды эл аралык иш-чарага. Бул дагы кубандырарлык нерсе. Ошондой чет мамлекетке чыкканда ошол Алмай атабыз жакшы баанын берип кетти. Биздин улутубуздун улуулугун ушундай улуу өнөрлөр менен тааныйбыз да. Аңсыгарындай. Анткени дүйнө элин башка нерсеме таң калтыра албайбыз да мүмкүн да, э? Аңсыгарындай, ошол жеке эле спорттук эмес, баардык иш-чаралар ушул Манас менен башталса дейбиз. Кандай гана иш-чара болбосун, биз барып улуу баяндан учкай айтып, баштап бергенге дайым даярбыз десек болот. Эң сонун Тилек мырзанда жыйынтыктоочу сөздөрдөн болсун, баягы ар убак айтып келет, илим, билим болобу, тарых, маданият ар тарапта Манасты изилдесек болот депчи. Демек бүгүнкү күндө дагы баягы негизги баалуулук иретинде биз Манасты карап келишибиз керек да. Манас баягы кыргыз түптөлгөндөн тарта, жер каймактагандан тарта Манас бар деп айтып келебиз. Ал эми бүгүнкү күндөгү Манастын актуалдуулугу тууралуу айтып өтсөңүз ага. Баягы 21-чи кылымда эмне үчүн баягы Төлөбек мырза, Нурбек мырзаларга өңдү баягы жер жерлерди кыдырып Манас айттырып жаткандардын негизги себеби анан Манастын актуалдуулугу тууралуу. Бул Манасты эми ар бир кыргыз баласынын, ар бир кыргыздын канында Манастын бир тамчы каны сөзсүз бар. Ар бир кыргыз баласынын бир тамчы канында Манастын каны, Манас атабыздын каны ойноп турат. Ошон үчүн биздин кыргыз дуулугубуз баягы улуу эл экенибиз ошондо. Бул Манас жеке эле биздики эмес, айтуучулар айткан нерсе да. Бул Манас жалпы кыргыз элиндики, силердики, баарыбыздыкы да. Биз ошол эл үчүн, журт үчүн айтабыз Манасты жайыт үчүн. Манас ошентип элге, журтка дагы андан ары болсо дагы бүтүндөй дүйнө жүзүндө дагы Манасты терең жайылтып, Манасты терең жеткиришибиз керек. Жасай турган иштер дагы да көп деп коесалда дагы далай көп да. Эң сонун кадырман телекөрүүчүлөр, бизге келген кадырлуу меймандарыбыз, коногубуз ушул кыргыз улуттук Манас театрынын Манасчысы. Бүгүнкү күндө ушул Манас таанытуу, Манас жайылтуу иштеринде жер жерлерде мыкты иштерди жүргүзүп келген биздин кадырлуу агаларыбыз Алим Байматов, Тилек Асанов жана Төлөбек Муса уулу агаларыбыз болду. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Манас күнү бүгүнкү күндө 4-декабрь менен гана жыйынтыкталып калбаш керек. Ар убакта Манас жаңырып туруш керек. Ар убак айтып келебиз го, Манас дейт каары жаштагы Манас дейт, тоо да таштагы Манасы кыргыз мекени, Манасы кыргыз асманы. Манас жок кыргыз жүрбөгөн, кыргыз жок көөнгө тийбөгөн бир кыргыз жерде калса да Манас деп өтөт дүйнөдө. Андыктан ушул Тилек мырза сиз айтып өткөндөй, ар бир кыргыздын жүрөгүндө бир тамчы болсо да Манас бар. Ал эми өзүбүздүн тарыхыбыздын, өзүбүздүн улутубуздун ким экендигин билбесек, анда биз кимбиз анда? Ушундай улуу бир мурасты, улуу бир дөөлөттү, улуу бир баянды алып жүргөн сиздерге, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Бүгүнкү майрамыңыздар куттуу болсун. Буюрса дагы ушул жакшы күндөрдө Манас жайылтууда чоң-чоң иштерде дагы кезигип, жолугуп жүрө берели. Бар болгон. Рахмат. Силерге рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Кадырман телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен Манас жаатындагы ушул биздин эми маегибизди жыйынтыктайбыз. Таңкалаев программасы өз берүүсүн алдыны көздөй улантат.